2018 жылдан 2021 жылга чейин Бишкек шаарындагы Фурманов 12 дарегинде жайлашкан бул имарат болсо Борбор курулуш компаниясынын офиси болчу. Ошол кезде арзан батареялабыз деген жарандардын аягы үзүлбөй күн кечке ушул жерде кезекте турат эле. Өзүңүздөр көрүп тургандай бүгүн болсо дал ушул компаниядан акчасын алдатып жабыркаган жарандардын аягы үзүлбөй турат. Бир кездерде бул заңгыраган имаратты ээлеп болушунча кардарларды көп таап, али курул элек батырларды сатып жүрчү Борбор курулуш компаниясы эбак изин суутуп кеткен. Канча ирет издеп келсе дагы кеңсесин таппай жатышкан үлүшчүлөрдүн арасында Орусияда иштеп батыралууну көздөп жүргөн Нур Изайым дагы бар. Мындан 5 жыл мурда Кыргызстанга келип, алгачкы төгүмдү берип, курулуш компаниясы менен бир бөлмөлүү батыралуу боюнча келишим түзүп кеткен. Тиешелүү кагаздары жана ар айда жөнөтүп турган акчасынын дүмүрчөктөрү алигиче сакталуу. Машинаны бердик 7,5 миллион долларга деп. Андан кийин калган акчаны 1,210,000 сомду машина менен чогуу эсептегенде 13 айга бөлүп беришти. Ай сайын мына 47,000-48,000 төгөсүңөр деп. Мен кайра Россияга кетип, ай сайын ноябрдан баштап мен 1,5 жылдын ичинде калган акчаны мен толук төлөп бүттүм. Анан 2021 жылы келдим. Келсем үй да жок, офиси да жок, сотрудник терде жок, эч ким жок. Кезегинде жарнамалык видеолорду тарттырып күйүлдөп турган курулуш компаниясынын бул кеңсесин көргөн кардарларга качандыр бир кезде баарыбызды алдап кетет деп ойлонууга такыр негиз жок эле. Башкы директор Өмүрбек Назаров баштаган кызматкерлер өтө сылык мамиле менен бийик кооз имараттарды көрсөтүп, сиздин үй мына бул кабатта болот дегенге чейин барышкан. Бирок ачкычты колуңузга беребиз деп болжошкон мезгилден 2 жыл өтсө дагы көп кабаттуу үй курулат деген жер тосулуп, минтип 1-чи кабаты бүтүп бүтпөй каралбай турат. Назаров азыр биздин акчабызды төлөп бере албайт. Камакта отурат бул азыр. Биздин бодочиктердин жаңгы суранычы туугандарын чогууштурган, минибуска катталган, фирманы чогуу ачкан туугандарын жанагы катталган списоктун полностью тергөөгө алып бериңизди сурайбыз. Эми үйдөн жок, же акчадан жок, жаны кашайган жарандар минтип жаанга карабай акыйкаттык издеп жүрүшөт. Алатоо 24 каналына жардам сурап келген жабырлануучулар ошол кезде курулуш компаниясында иштегендердин бардыгы жакын туугандар экендигин тастыктаган документтерди ала келишкен. Тергөөнүн жүрүшүндө компания юстиция министрлигинен гана каттоодон өтүп, курулушту болсо эч кандай уруксат берүүчү документтери жок эле баштап алгандыгы ачыкталган. Жабырлан адамдардан 400 адам бар. Ушулардын ичинен биз мынакей 244 адамдын кол коюлган ошолордун атынан биз бул жерде 6-7 адам келип отурабыз. Ушул жерде жабырлангандардын акчалары 4 миллион доллардай болуп калат акчасы. Биз эми кайда кайрылышты да билбей атабыз. Ушул тергөө ишин тиешелүү органдарга кайрылып, ушунун баарын карап берүүңүздөрдү суранабыз. Маалымат иретинде айтсак, быйыл февраль айында курулуш компаниянын башкы директору Өмүрбек Назаров Лерин райондук соту тарабынан 13 жылга соттолгон. Орун басары Улан Иманалиев болсо шарттуу түрдө кесилген. Окуянын чоо жайын билүү үчүн ошол кезде компаниянын кеңсесинде иштеген башка кызматкерлерге байланышканыбызда бири интервью берем деген убадасына турбай болжошкон убакытта телефонун өчүрүп койгон, ал эми кезегинде Борбор курулуштун эсепчиси болгон Замир айымга телефон чалып, кыска гана жооп алдык. Девушка, я была у следователя, все сказала. Больше я ни с кем разговаривать не буду. Хорошо? Прошу прощения. Ушул тапта курулуш компаниясынын өкүлдөрү Ленин райондук сотунун чечимине макул эместигин билдирип, Бишкек шаардык сотуна арыз беришкен. Ал эми акчасын алдаткан 400 чукул үй бүлө тергөө акыйкат жүрүп, кылмышка тиешеси бар тараптардын бардыгы мыйзам чегинде өз жазаларын алса дешет. Айжан Умолдошова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.